Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман таңыңыздар менен. Ушул унаа сатылууда, Hyundai Getz, 2004 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, бензин, коробка автомат. Айтылыш баасы 470 миң сом. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Алды аркасынан мына парктроник датчиктери бар. Төрт дөңгөлөгү тең аябай жакшы абалда, липучкада, кышкы. Азыр унаа от алып жүрүп жүргүзүп койгонбуз. Туманниктери бар. Анан айтмакчы, мынандай фараларына атайын линза коюлган экен. Ээси айтат, ошо 14 миң сомго коюлду дейт линза фаралар. Салон өтөлү. Төрт айнектен электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар, алдыңкы отургучтардын жылытуусу бар. Центр замок пульту менен. Салону дагы жакшы абалда, өзүнө жылына жараша. Так, айдоочунун отургучунда микролифт бар. Анан могу жакта кошумча дагы кино бар экен. Бул жерде ошо прикуриватель, USB разъем менен кошо. Анан бул жакта алды аркасынан туманниктердин баскычтары бар. Ортоңку жүргүнчүдө дагы подголовник бар, резиновый поликтерде. Багажный жагы. Так, запаскасы толук кандуу. Ушул чехолдун ичинде домкрат жана баллон ключ, дагы башка каражаттар дагы бар экен. Мына моторный отсек жагы. Кузов баардыгы таза дейт, урулган жерлери жок деп атат ээси. Лонжерону бул жагы эми болбойт, моторуна көрсөтүп коелу. Ордун бачогу. Анан айтмакчы, мынакей парктрониктердин дисплейи ушул жерде алды аркасынан бар экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалдарын жана опцияларын кошуп айта кеттик. Баасын дагы бир кайталап кетейин: 470 миң сом, кеми бар, бир гана нак акчага сатылат. Мына, дареги Ош шаарынын өзүндө эле болот, ушу Кулатов кичи районунда. Документтер жагынан техникалык абалы баардыгы жакшы, эч көйгөй жок дейт. Азыр анда ээсинин байланыш номерин айта кетейин. 555. 0555. 67. 67. 74 74. 74 74. WhatsApp барбы? Бир гана байланышка экен да, бир гана телефон чалуу менен байланышып 0555. алсаңыздар болот. Экинчи номер дагы барбы? Жок, 0555 67 74. Ушул номерге чалып берет экенсиздер, бир гана байланышып, телефонун чалып. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.